how are you? Кандайсыңар? Бүгін біз to be етішін улантып оқуйбуз. Өткөндө біз ата точторду үйрөнгөнбүз, жана to be етішинин учурчактагы формаларын үйрөнгөнбүз. To be етіши качан колдонулат? Качан біз ким экендигибизди, кесибиз кандай жана кандай экендигибиз же кайсыл жерде экенибизди билдиргенде колдонобуз. Мисал үчүн I am учурчакта I am, мисал үчүн I am a doctor. Мен врачмын деген билдирет. Мен врачмын. I am a doctor. Мен врачмын. Учурчакта ким экендигинди көрсөтүп турат. Сөзгө качан кошулат? Качан гана бир эле врач бирөө болгондо кошулат. You деген сөз кандай которулат? Сен, сиз, силер деп которулат. Мисал үчүн сиз врачсыз десек кантип айтабыз? You are a doctor. He, she, it которулушу окшош. Ал кыргызча биз ал дейбиз, аял адамды деле, эркек адамды деле ал дейбиз. Орусчада он, ана, ано болот эле. Мисал үчүн ал врач. He is a doctor. Ал аял врач. She is a doctor. We, biz врачбыз. We are doctors. Көп болгон үчүн we are a doctors дебейбиз. We are doctors. Врач деген сөзгө көптүк түрдү билдире турган esти кошобуз. We are doctors. We are a doctor дебейбиз. Анда туура эмес болуп калат. Көптүк түрүн айтышыбыз керек. Esти кошкондо врач тар болот экен. We are doctors. Алар врачтар. Кандай болот? They are doctors. Ал эми өткөн чакта болсо, ар бир жакта to be өзгөрөт экен. Болгон. Болуунун өткөн чагы кандай? Болгон. Мен болгом десек эмне дейбиз? I was. Мен үйдө болгом. Үйдө деген кандай? At home. Home деген үй, at деген дө. At home деген үйдө. Мисал үчүн, мен үйдө болгом. I was at home. Силер үйдө болгонсуңар. You were at home. Ал үйдө болгон. He was at home. She was at home. It was at home. We were at home. They were at home. Болушкан. Алар үйдө болушкан. Демек, to be'нин өткөн чагы was жана were менен белгилет экен. Ушуларды жатташыбыз керек. Эми сүйлөм түзөлү. Мисал үчүн, алар врачтар болушкан. Кантип айтабыз? They болушкан. They were врачтар. They were doctors. Алар врачтар болушкан. Өткөн чакта, өткөн чагын колдонуп атабыз. Эгерде they are doctors десек эмне болуп калат эле? Алар врачтар. Өткөн чакта алар врачтар болгон десек, they were doctors дейбиз. Дагы to be етиши, жардамчы етиш деп атаганыбыздын себеби эмне? To be етиши бизге суроолуу сүйлөм түзгөн жардам берет. Суроолуу сүйлөмдү бул жерде кантип түзөбүз? Were деген to be'нин формасы да, To be'нин формасы биринчиге келгенде суроолуу сүйлөм болуп калат экен. Муну биринчиге алып кетсек, алар врачтар болушканбы болуп калат экен. Эми ошону жазалык азыр. Жазайлык. Were they doctors? Алар врачтар болушканбы? Алар врачтар болушканбы? Суроолуу сүйлөм болуп калды.
Were деген to be'nin өткөн чактагы формасы бизге суроо койгонду жардам берип атат. Жооп беребиз эми. Жооп бергенде жок, алар врачтар болушкан эмес десек кантип айтабыз? Жок деген кандай эле? Англисче жок деген кандай? Туура, no, No. Алар врачтар болушкан эмес. They were эмес деген кандай эле? Not, They were not doctors. Алар врачтар болушкан эмес. Жок, алар врачтар болушкан эмес. Эмес дегенде not'ту to be'ден кийин коебуз, Эми үйгө тапшырма. To be'нин учур чактагысын, өткөн чактагысын жатташ керек. Жана бул сөздөргө сүйлөм түзүш керек. Ар түрдүү кылып сүйлөм түзүлөт. We were at home. We were doctors. We are doctors деп ар түрдүү сүйлөмдөр түзүлөт, суроолуу сүйлөмдөр түзүлөт, таңгырт сүйлөмдөр түзүлөт. Жана комментарийга жазып кеткиле суроолоруңар болсо. Дагы эмки сабакта болсом, to be'нин келер чагын өтөбүз, Учур, өткөн, келер чакты үйрөнөбүз. Азырынча саламатта калгыла. Goodbye. See you later. Bye bye.